Күндүн маанилүү жаңылыктарын кесиптештери менен чогуу тааныштырабыз. Саламатсыздарбы? Апрель телеканалында жаңылыктар кечи, студияда Улук Сапаров. Азиз Батукаевдин иши боюнча тергөөгө алынгандардын саны өсүүдө. Учурда Нарын шаардык сотунун мурунку судьясы Жапар Эрматовго карата тергөө амалдары башталды. Бул тууралуу башкы прокуратура билдирди. Тергөөнүн маалыматына ылайык, ал 2013 жылдын апрель айында Батукаевдин оор дарты тууралуу материалдарды иликтебей туруп канааттандырып койгон. Эрматовго коррупция жана билип туруп соттук адилетсиз актыны чыгаруу беренелери боюнча айып тагылууда. Эске салсак, Азиз Батукаевди боштондукка чыгаруу боюнча кылмыш иши ушул жылдын башында кайрадан каралып баштаган. Иштин алкагында бир канча дарыгер жана аткаминерлер камакка алынган. Алардын арасында экс-вице-премьер-министр Шамиль Атаханов жана бүгүн үй камагына чыгарылган Динара Сагинбаева бар. Бүгүн Бишкек шаарынын Свердлов райондук сотунда ЖЭП иши боюнча кезектеги отурум болуп өттү. Айыпталуучулардын жактоочулары билдиргендей, сот жабырлануучуну суракка алууга мүмкүнчүлүк бербей жатат. Белгилей кетсек, кече күнү процессте суралган электр станциялардын өкүлү Урматбек Камбаровдун компетенттүүлүгү айыпталуучуларда күмөн жараткан. Камбаров айыпталуучулардын бир дагы суроосуна жооп бере алган эмес. Сапар Исаковдун суралуучуну алмаштыруу өтүнүчүн судья Инара Гилязиддинова четке каккан. Ал эми бүгүн жабырлануучу даярданып жетишкен жок деген жүйө менен сот жабырлануучунун сурагын улантууга макул болгон жок. Ал ортодо Сапар Исаковго козголгон дагы бир кылмыш иши иликтелип бүтүп, сотко келип түштү. Маалыматка ылайык, УКМК кылмыш ишин сотко берүү үчүн прокурорго өткөрүп берди. Билдирүүгө караганда, айып мурдагы өкмөт башчы Сапар Исаковго, президенттин аппаратынын мурдагы бөлүм башчысы Мира Карыбаевага, мамлекеттик курулуш башкармалыгынын башчысынын мурдагы орун басары Алмазбек Абдыкаровго, турак жай жарандык курулуш департаментинин мурдагы башчысы Шайбек Атамбековго, анын орун басары Улукбек Матисаковго, СМУ 3 ЖЖКнын негиздөөчүлөрүнүн бири Айдарбек Миндиевке тагылган. Тергөөнүн пикиринде тарых музейинин реконструкциясындагы коррупциядан улам мамлекетке 100 миллион сом зыян келтирилген. Сапар Исаков болсо саясий куугунтукка кабылганын айтып келет. Ошол эле Свердлов райондук сотунда УКМКнын 9-чу башкармалыгынын мурдагы башчысы Дамир Мусакеевдин да иши карылууда. Бүгүн кечки 4-кө дайындалган отурум Мусакеевдин жактоочусун келбей калганына байланыштуу эртеңкиге жылдырылды. Эске салсак, Мусакеевке карата аскер прокуратурасы мыйзамсыз байуу жана кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренелери боюнча кылмыш ишин козгогон. УКМКнын кызматтык батирлерин мыйзамсыз бөлүштүргөн деген айып тагып жатат. Мусакеев коюлуп жаткан кинелерди четке каккан. Белгилей кетсек, аталган иште ЖЭП ишин караган судья Инара Гилязиддинова карап жатат. Мусакеев боюнча процесс жабык өтүүдө. Кызматтык батирлерди бөлүштүрүү атайын комиссия бөлүштүрүлөт. Атайын комиссия карап чыккан, алган кызматкерлердин баары ушул күнгө чейин кызматкерлер болуп саналат. Алган батирлер ушул күнгө чейин мамлекеттин балансында турат. Мамлекетке бир тыйын дагы зыян келген эмес. Бул жерде эч кандай коррупция жок. Бул жерде жалгыз гана Алмазбек Шарченовичтен өч алуу, өмүрүнө кол салуу жана анын тегерегиндегилерге басым жасап, мындайча айтканда Атамбаевга карата куугунтук деп кабыл алсак болот. Улуттук энергохолдингке жаңы башчы дайындалды. Бул кызматка бүгүн депутаттык мандатын тапшырган Айтмамат Назаров дайындалды. Ал Кыргызстан фракциясынан депутат болуп шайланып келген. Ал парламенттин агрардык саясат, суу ресурстары, экология жана аймактык өнүктүрүү комитетинин төрагасы болуп турган. Энергохолдинг компаниясынан билдиришкендей, Назаров эмгек жамаатына тааныштырылды. Жаңы жетекчи кесиби боюнча экономист, энергетика тармагында мурда иштеген эмес. Эмгек жолун Ошко эсепчиден баштап, базар Коргондун акимине чейин көтөрүлгөн. Кийин ишкерликке кетип, арак чыгарган заводдо жетекчи болгон. Андан кийин Карабалта кант заводунда жана сыра чыгарган заводдо директор болуп иштеген. Жаңы кызматка дайындалган Айтмамат Назаровдун ордуна депутат болуп Айнура Аскарова келет. Кыргызстан фракциясынын катчылыгы билдиргендей, тизме боюнча келчү Аскаровага мандат кийинки жумада берилиши мүмкүн. Болочок депутат буга чейин КТРКнын байкоочу кеңешинде болчу, Замандаш журналынын редактору болуп иштеген.
Эл өкүлдөрдүн бири келип, бири кетип жатканда Кактус медиа басылмасынан кесиптештерибиз кайсы депутатты кийинки чакырылышка калтыруу керек деген суроо салып шаар аралап көрүшкөн. Жыйынтыгында суралгандардын басымдуу бөлүгү КСДП фракциясынын депутаты, Социал-демократтар партиясынын төрагасынын орун басары Рыскелди Момбековго добуш беришкен. Аны сурамжылоого катышкандардын көпчүлүгү чынчыл, принципалдуу жана элдик депутат деп эсептешкен. Андан кийин КСДП менен келип, кийин эркин депутат болуп калган Жанар Акаев жана 3-чү орунду ушул эле партиянын өкүлү Дастан Бекешев алган. Белгилей кетсек, жыл башында демократия үчүн жана жарандык коом коалициясы дагы сурамжылоо жүргүзгөн. Анда да Рыскелди Момбеков, Жанар Акаев, Дастан Бекешев, Аида Касмалиева жана Алмамбет Шыкмаматовтор эң ачык эл өкүлдөр деп танылган. Белгилей кетсем, 1-4 депутат КСДП партиясы менен келишкен. Өкмөт башчы жердешчилик кылып жатат. Мындай билдирүүнү Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасынын көз карандысыз профсоюзу жасады. Айтымдарында мекемедеги жердештери жана курсташтары аркылуу өкмөт башчысы темир жолдорундагы акча агымын көзөмөлдөп жатат. Ошол эле профсоюздун өкүлдөрү бийликтен мамлекеттик мекемени жеке колго өткөрүп берүү демилгесине каршы чыгышууда. Окуянын чоо жайы Аман Бакировдун материалында. Кыргыз темир жолунун көз карандысыз профсоюзунун кеңсеси өздөрүн РАП Профсож деп атаган уюмга 1,5 миңден кем эмес темир жолчулар мүчө болуп кирген. Мамлекеттик мекеменин жетекчилигинин профсоюз менен мамилесин жылуу деп айтуу кыйын. Биздин документтердин түп нускасын 29 апрелде алып коюшту. Которулган каражаттар, төлөмдөр, чыгымдар, келишимдер дээрлик бардык документтерди алып кетишти. Бухгалтер Наталья Бескараваева бизге каржы полициясы алып кеткен документтердин көчүрмөлөрүн көрсөттү. Финпол эмгек жамааттын маянасынан ай сайын профсоюзга которулган 1% акча тууралуу отчет талап кылганына Бескараваева таң калууда. Мындай башаламандык Бакиевдин тушунда да болгон эмес деп кейийт. Никогда на моей памяти я вам скажу. Мен билгенден мындай жагдай мурда болгон эмес. Башкаларда ушунчалык башаламандыкты баштарынан өткөрүшкөн эмес. Мен жакында эле Москвадагы таанышым менен сүйлөштүм. Ал Москвадагы темир жолдун борборунда иштейт. Угуп алып аябай күлдү. Финполдун көз карандысыз кызматкерлердин бирикмесине асылганы да бекеринен эмес. Профсоюз Кыргыз темир жолу акционердик коом болушуна, мындайча айтканда жеке колго өтүп кетишине каршы. Профсоюздун мындай позициясы темир жолу ишканасынын жетекчилигине да, өкмөткө да жакпай калган көрүнөт. Башкы директор өкмөт башчы менен жакындыгын айтып, мактанган жайы да бар экен. Генеральный директор өзү мактанган, жердеши болом, тиги жакшы таанышпыз дегендей. Экинчиден МТО материально-техническое обеспечение деген филиалыбыз бар. Ошол аркылуу бүт тендерлер өткөрүлөт, бүт материалдар алынат темир жолго. Акчанын баары ошол жактан кетет. Ошол жака правительстводон келди деп Тариелов Мирлан деген кишини орун эме коюп калды генеральный. Профсоюздан билдиришкендей, бийлик поезддер менен темир жолдорду тейлеген кызматтарды жана ишканаларды жоюуну көздөдү. Кыргыз темир жолу акционердик коом болуп калса, анын кожоюндары алмашат. Онго жакын филиалдардын миңдеген кызматкерлери ишсиз калат. Составтар болсо Кыргызстанда эмес, Казакстанда оңдоло баштайт, дейт Токенов. Акционердик общество болгондон кийин биздин темир жолубуз та көп келе эме бир 10 филиалдар бар. Ошолордун баары жумушсуз калат, акчасыз калат, каражатсыз калат, финансирование жок. Ал эми Кыргыз темир жолун жеке менчикке өтүп кетүүсүнө каршы чыккандарга басым көрсөтүлүп жатыптыр. Алгач профсоюзду текшерүүлөр менен тажатышса, уюмдун катардагы өкүлдөрүн да көңүл сыртында калтырышкан эмес. Жанагы акционерованияга каршы болуп чыккандан кийин пресс-конференция, профсоюздун конференциясы өткөзгөндөн кийин, ошондон кийин финполиция биздин ишибизге, профсоюздун ишибизге кире баштады. Биринчиден биздин конференциядан сүйлөшкөн жумушчуларды чакыртып, кубалатып, эмне үчүн там митингге барып жүрөсүңөр, андай мындай суроолорду берип, 18 мартта келишти. Силерге иш козголду, силерди ушул заявление менен силердин жана каражатыңарды текшеребиз, профсоюздун каражатын текшеребиз.
Кыргыз темир жолунун макамын өзгөртүү демилгеси инвестицияларды тартууга көмөк көрсөтөт. Компания бүгүн кейиштүү абалда, өсүш жок. Өнүгүү үчүн инвестициялар керек. Кыргыз темир жолу стратегиялык маанидеги мекеме болгондуктан, аны 100% мамлекеттик үлүшү менен акционерлештирүүнү сунуштап жатабыз. Мамлекеттик мекеменин 100% акциясы мамлекеттин колунда болсо, инвестор кандай пайда көрөт белгисиз. Мамлекеттик ишканага инвестор тарта албаган жетекчилик акционердик ишкананы гүлдөтүп салабы. Аман Бакиров, Манас Бакешев, Апрель телеканалы. Баш калада айып пулдардын көлөмүнө нааразы айдоочулардын флешмобу болуп өттү. Акцияга катышаар айтылган 3000 гана эмес, 10го чукул эле катышты. Социалдык тармактарда таратылган чакырыктарга кулак салып келген айдоочулар акцияга үндөгөн негизги уюштуруучу Марипа Алыкулованы таба албай уара болду. Ошентсе да унаасы менен жүрүшкө чыгып, ал эмес айрымдары жол эрежесин бузгандыгы үчүн кайра айып пулга жыгылгандары да болду. Теманы кабарчы усулантат. Баш калабыздын Чүй Ауэзов көчөлөрүнүн кесилиши, жол коопсуздук эрежелерин бузуу үчүн айып пулдардын көлөмүн азайтууну талап кылган флешмоб ушул тилкеден башталары болжонгон. Эртең менен саат 10:00 айдоочулар чогула башташты. Айрымдары колго тийген бакыт каттарын да көтөрө келишкен. Мурунку ПДД боюнча 2000 сом штраф болчу. Ага деле макулбуз 2000 сом штраф. А бул 5500 эти категория түшөбү. Муну 50% скидка каралбайт булгачы. Коопсуз шаар долбоору ишке киргенден бери 3 жолу айыпка жыгылган Ислам Касымбеков тапкан кирешем айып төлөгөнгө жетпейт деп кейиде. Бир да айыбын төлөй элек, потому что я не осилю 14000 сом. Айыпта азыр еще да 14000 бирге бир көбөйөт. Сотко азат деле айтабыз да. Иштебес эле официально иш жана кантип төлөйсөң айыпты. Мас абалында унаа айдаган же жөө адамдардын өмүрүнө коркунуч келтирген учурларда жазылган ири айып пулдарга каршы эмеспиз дешет. Бирок майда бузууларга чоң айып пул салынышына макул эмес. Ар бир камераны өз милдетин аткара тургандай кылып жазып койсо да болмок. Ошол эле мына стоп линиябы, кызыл светофорбу ошолорго. Анан жана антип бир камера жети нарушенияны фиксировать этпей. Ошонсо кичине кыйынчылык болуп атат да. Бирөөнү бузбайын дейсиң, бирок бирөөнү бузуп кетесиң айла жоктон. Айып акчаларын 15 күндүн ичинде төлөгөндөргө 50% арзандатуу. Мындай мүмкүнчүлүк айдоочуларга азырынча жете элек. Төлөйсүң дейм келип атса кантип, пенияза кетет деп атса. Бирок жанагы 15 күндө төлөгөнү жакшы экен, бирок алар 15 күн ичинде алып келип бербей атат да. Бир айга чокулдап алып келип берет. 15 күндүк скидкага илинбейсиң. Все равно кайра баарыбир ошо 3000 төлөйсүң да. 3 сом иштеп табам деп 3000 сомдук штрафка түшүп калышың мүмкүн. Как мышеловка болуп калат да, ошондой эле болуп калды. Белгиленген мөөнөттөн 1 саат өттү. Флешмоб жандан чуда эмес. Айтылган 3000 унаанын ордуна 20га жетпегени араң чогулду. Баары акциянын уюштуруучусун күтүп жатышты. Организатор вообще некрасиво поступил. Уюштуруучунун жоругу туура эмес болуп калды. Айдоочулардын баарына чакыруу жөнөткөн. Марипа Алыкулова бүгүн өзү жок. Айдоочуларды ыңгайсыз абалга калтырды. Мен да жумушумду таштап келдим да. Чогулгандар социалдык тармактар аркылуу келишкен. WhatsApp топторунда тараган каттарын көрсөтүп, уюштуруучуларга нааразы болгон айдоочулар четинен тарай башташты. Калгандары пландалган маршрут боюнча айыптарды азайтууга багытталган унаа жүрүштү баштай турган болду. Жалпысынан 10го жакын унаа жолго чыкты. Чүй менен барып Фучиктен токтошот. Ал ортодо жол коопсуздук кызматынын 2 унаасы жүрүштө бараткан унаалардын бирин токтотууга аракет кылды. Орто жолдон акция катышуучуларынын маршруту өзгөрүп кетти. Абдрахманов көчөсүнөн түндүк тарапты карай бурулушкан, токтобой келе жаткан айдоочу майык кызматкерлерине баш ийип берди. Организованный колонна да келип атат, түшүндүрүп айтат. Аварикасын күйгүзүп келип атат. Жол эрежесин бузбай эле правила менен келатканбыз. Анан жолдон тоз эле баштады, биз жолдон тороп, жолдун четине чыгарып. Бир нече күн дыкат даярдалган акцияны өткөрүүдөн акыркы мүнөттөрдө баш тарткан Марипа Алыкулова мындай кадамдын себебин билдирди. Көрсө жогору жактан маселе чечилет деген тарезде телефон чалуу болгон экен. Жана пресс конференциядан кийин сразу аппарат президенттен чалган, андан кийин эме премьер министрден дагы айтты, эме айтып бизге мындай айткан жолу эметишти. Негизгиси бул законопроект боюнча постановление боюнча ушул эме боюнча негизгиси
комитетте иштеп аткан экен да, биз как раз пресс конференция берген күнү эртеси күнү комитет болду атомдо. Ошондо ал вопросту уже көтөрүп чыгабыз деген. Анан премьер министр задание бериптир. Тарифтерди суммасын карап ылдыйратып уже кагыла деп. Ал эми айып пулдардын көлөмүн азайтууну колдоп чыккан айдоочу бала. Буга чейин алган айып кагаздарына дагы экөөнү кошуп кетти. Ага жол эрежени бузуу боюнча 2 протокол толтурулду. Айнура Исмаилова, Владимир Маркулов, Апрель телеканалы. Депутат Акылбек Жапаров кайрадан көңүл чордонунда. Кечээ эле кыргыз дуандарын өнүктүрүү үчүн чет мамлекеттерге таратууга белсенген эл өкүлү эми жол курууга кеткен карызды төлөө ыкмасын сунуштады. Айтымында акциз, унааларды каттоо, кайра каттоо сыяктуу төлөмдөр бириктирилип, күйүүчү майдын баасына салык катары киргизилиши керек. Акыйкаттык үчүн айта кетсек, мындай ыкма чет мамлекеттерде ийгиликтүү иштеп, күйүүчү майдан түшкөн салыктык төлөмдөр атайын түзүлгөн жол фондуна топтолот. Депутаттын кезектеги демилгесинин күнгөй тескейин кабарчыбыз Аман Бакиров улантат. Депутат Акылбек Жапаровдун айтымында Кыргызстанда 2,5 миллиард долларга 2300 чакырым жол салынды. Учурда түндүк-түштүк альтернативдик жолу сыяктуу стратегиялык маанилүү жолдорда карызга төшөлүп жатат. Ага кеткен насыяларды жалпы салык төлөөчүлөрдүн эсебинен эмес, күйүүчү майлоочу майды колдонгондордун чөнтөгүнүн жабууну эл өкүлү демилгелейт. Дорожный фонд боюнча мыйзам бар. Тилекке каршы саясий эрк жок, ушул дорожный фонд түзүлбөй жүрөт. Негизинен эле дүйнө жүзү боюнча жолдо ким көп жүрсө, ошо көбүрөөк төлөйт акчаны. Ар бир литрына ушул ретинде калган бир салыктардын баары топтолуп келип, акциз дагы, жана мен айткан машинелерге төлөй турган регистрационный сборлор дагы, ошолордун баары чогулуп келип, бир гана литрге баасы бычылып анан коюлат да. Бирок Акылбек Жапаров сыягы эсинен чыгарып койгондой, Кыргызстандагы жол фонду боюнча Акаевдин доорунда кабыл алынган мыйзам былтыр президент Сооронбай Жээнбековдун тушунда күчүн жоготкон болчу. Фонд болгондо деле ал иштеген эмес дешет транспорт министрлигинин өкүлдөрү. Жол фондун былтыр 2018 жылы жоюлган мыйзам. Жоюлган, азыр түз эле республикалык бюджеттен каржыланып жатат да жол тармагы. Ал жол фонду жөнүндө мыйзам болгону менен ал иштеген эмес, декларативный характер болчу да ал. Эгер жол фонду боюнча мыйзам күчүн жоготпой, документ бүгүн иштегенде эмне өзгөрмөк? Ага каражат кайдан топтолмок? Кыргыз Республикасынын жол фонду боюнча күчүн жоготкон мыйзам экинчи берене жол фондунун каражаттарын түзүү булактары, жол фондунун каражаттары төмөнкүдөй булактардын эсебинен түзүлөт. Республикалык бюджеттин жалпы пайдалануудагы автомобиль жолдорун жана жол курулуштарын курууга жана реконструкциялоого багытталган акча каражаттарынан, автомобиль отунан акциз салыгынан, транспорт каражаттарын каттоо жана кайра каттоо үчүн салыктан. Ал эми Акылбек Жапаровдун демилгеси ишке ашып кетсе, мыйзамда көрсөтүлгөн каржы булактары бириктирилип, күйүүчү майдын ар бир литрине салык катары киргизилмекчи. Бирок жок мыйзамды бар кылган депутаттын сунушу канчалык деңгээлде Кыргызстанга ылайыктуу? Ансыз деле бизде бензин менен дизелдин баасы күн санап кымбаттап жатат. Анан ошонго ошондой салыктарды кошконда, ансыз деле бүгүнкү күндө бензиндин акыбы кымбат болуп атат деп атат. Анан кандай болуп калар экен? Мунун баарын экономика жагынан мындай далилдеп чыгыш керек да, карап туруп жана кийин сөз кылса болот. Кыргызстанда жылына 1,5 миллион тонна күйүүчү май керектелет. Ага авиа отун менен жергиликтүү мунай заттарын кошпогондо 1,2 миллион тоннасы Россиядан ташылат. Демек мунай заттардын баасы россиялык заводдорго көз каранды. Майдын аягына дагы көтөрүлүшү мүмкүн да. Эми бир жума калды. Азыркы күндө карап келсек, май айында орто эсеп менен 60 тыйын, 80 тыйын ошондой баалар көтөрүлдү. Эми ар кайсы маркага, мисалы үчүн дизель отунда көбүрөөк көтөрүлдү. АИ-92 маркасына 60 тыйын орто эсеп менен көтөрүлдү. Биз болсо божомолду көтөрүп атканбыз, 4-5 сомго чейин көтөрүлөт депчи. Бирок дагы жакшы, бүгүнкү күндө баягы мунай сатуучулар баягы акырындык акырындык менен бааны көтөрүп келатат. Анткени кескин түрдө көтөрүлгөндө биздин жарандарга да кыйын болот да. Ал ортодо жол фондун кайра түзүү демилгесине транспорт министрлиги каршы эмес. Бюджеттен жыл сайын бөлүнгөн каражат мекеменин муктаждыгынын 35-40% гана жабат. Ведомствонун өкүлдөрүнүн айтымында дизелдик отун үчүн акциздик салык тоннасына болгону 800 сомду түзөт. Дизелдик отун көбүнчө жолду талкалаган, оор жүк ташуучу унааларга колдонулгандыктан кошумча салык жыйындарын киргизиш керек. Мындай сунуш өкмөткө жиберилип, кароо алдында турат, дейт ведомстводогулар. Ушундай кошумча жыйындарды, салыктарды киргизсек, эми эл да туура түшүнүш керек да, бул инвестиция келди, жолдор тоңдодук,
жолдор доңголгондон кийин аны кармаш керек да кайра ошол деңгээлдечи. Ошол деңгээлде кармаганга мамлекет каяктан алат? Эл колдонуп аткандан эл төлөш керек да. Биз төлөшүбүз керек. Мен деле менин жеңил машинам бар. Экономисттер болсо депутат Жапаровдун демилгесин угуп алып чалкасынан кетишкен. Алардын айтымында жөө жүргүнчүлөрдү асфальт менен басышат. Эл өкүлүнүн сунушу көңүлгө татычу болсо, демек юридикалык, физикалык жактардын бардыгына салык салыш керек. Мындан улам бул сыяктуу демилге колдоо товарына экономисттер ишенишпейт. Аман Бакиров, Рамазан Сушанло, Кубанычбек Мамытов, Апрель телеканалы. Ал ортодо нефте трейдерлер кызыктуу маалымат таратты. Алардын айтымында Кыргызстандагы күйүүч майдын көмүскө айланымы 25% түзөт. Мындайча айтканда өлкөдөгү бензин жана дизелдик отундун ар бир төртүнчү литри мыйзамсыз сатылууда. Демек аларга салык салынбай, кирешеси бюджетке эмес шылуундардын жана аткезчилердин капчыгына кетет. Салыктан качам дегендер күйүүч майды кассалык чеги жок сатып же аткезчилик жолу менен киргизүү тандашат. Көз боемочуларга бензин же дизелдик отунду салык салынбаган химиялык өнүм катары өлкөгө киргизишет. Ал эми мыйзамга ылайык ар бир литрден бюджетке 7 сомдон которулушу керек эле. Нефте трейдерлердин айтымында өткөн жылы акциз жана кошумча нарк салыктары боюнча бюджеттин чыгымдары дээрлик 3 миллиард сомду түзгөн. Кызыгы, өкмөт бул тууралуу билет болду экен. Жол керекпи? Үйүңдү жылдыр. Учурда калаа башкармалыгы Кытайдан келген грантка шаардын ичиндеги жолдорду кеңейтем деп карапайым тургундардын үйлөрүн керткени турат. Ансыз деле тар жерде отурукташкан тургундар эми кайда жылабыз деп нааразычылыктарын билдиришти. Бир кертим жер үчүн бийликтегилер бир нече турак жайды бузууга барабы? Кесиптешим Наргиз Асекова талаштуу тилкеге баш багып келди. Если у нас уберут, эгер биздин 2,5 метр жерибизди тартып алышса, жол биздин терезебиздин тушунда болуп калат. Эшикти ачканда эле машина жүргөн трассага чыгып калабыз. Анан ушинтип жашаган болмок беле? Алакандай жердеги чакан тамдарын коргоп калуунун аргасын таппай жандалбастаган ондогон тургундар. Свердлов районундагы Төрөкул Айтматов жолун кеңейтиш үчүн бийликтегилер карапайым тургундардын үйлөрүнө кол салышууда деп коңгуроо кагышууда. Мына бул биздин үйүбүз, буякта жашаганыбызга бир 12 жыл болду. Анан былтыр жол башталган, тиягынан башталып келе токтоп калган. А негизи былтыр боо жактан алынат деп тиягына карасаңар деле болот, тигинеге заборго жазылган. Анан ошол боюнча эле туруп калган. Анан мына быйыл келип эле эми биз жака жазып эле мына 380 деп мынтип биз жака жазып койду. А биздин сотугубуз өзү 1,5 эле сотук. Анан муну 3,5 метр нар жылганда бизге эмне калат? Могу тамыбыздын жартысы кеткен атат. Анан биз каяка жашайбыз? Көчөдө калабызбы? Бир бала, бир кызым бар. Ал ортодо жолду кеңейтүү боюнча курулуш иштери жигердүү жүрүп жатканына күбө болдук. Жерге шагыл төгүлүп, атайын техника түздөө иштерин жүргүзүүдө. Чоң техника чыйпылдаган тургундарды тоготпогондой босогосуна чейин жетип барган. Жол баштаганда эчтеке дебей эле могу суу түтүктөрүбүздү келип трактор менен казып, чукуп, монтип суу атып аябай. Анан биз келип өзүбүз бул жерин казып кайра жасап койдук. Канализациябыз болсо талкаланып калды. Кайда калды, аны да билбейбиз. Болбосо баштапкы план боюнча Айтматов жолун кеңейтүүдө карапайым тургундардын үйүнө эч ким тийбек эмес. Жолдун жээгине салынган эски кампанын чети кертилип, эч кандай көйгөй жаралбайт эле. Бирок бир жылдын ичинде жагдай өзгөрүп, түрттүрүүгө кампанын ордуна карапайым тургундардын телкелери көрсөтүлүп калган. Ушул жерде стеклопосуда, баклажка, пакет, кордон, анан ушул жердин баары бомбуштар болуп кетти эле центр города. Ушул бомбуштар болуп кетип, биз акимиятка, Свердловский акимиятка көп жолу кайрылып атып, анан ушул складты жаптыра албай койгонбуз да. Бул складты биз ойлоп атабыз, жол салынып бүткөндөн кийин кайра эле ошол бомбуштардын жанагы сдавать эткен посуда, бумага сдавать эткен кайра эле ачылабы, временно жабылып калдыбы деп биз ойлоп атабыз да. Өз кезегинде мэриядагылар аталган имараттын бир бөлүгүн сатып алуу сунушун киргизишсе, кожоюндары кескин каршы чыгышкан. Кийинчерээк бийликтегилер таштанды кабыл алган жайдын жерге болгон документтеринен ката табышып, мурунку муниципалдык жер азыркы эсине канчалык мыйзамдуу негизде өткөрүлгөнүн тактоо үчүн компанын кожоюну менен соттошуп жаткандарын билдиришти. Бул убагында 49 жылга алынып, андан кийин аукцион аркылуу жеке менчик өтүп кеткен. Ошол жеке менчик өткөнү боюнча азыр ошону жокко чыгарууга биз тараптан сотко берилди.
Ал эми дал ошол кампага улай жайгашкан жер тилкеси дагы муниципалдык деп эсептелчү. Ал дагы менчиктелип кеткен деп тургундар бириндөн билдиришсе, мэриядагылар азыр тилке кимдин карамагында экенин ишенимдүү айта алышкан жок. Кичинекей бактар сатып келиптир, квартальный баш болуп туруп бүттүк экен биз. Анан тиги алып туруп тияктан баштап, тиякта колонкорчу түнү менен суарып ошо чоңойткон. Мына эми морки ушулардын эң кичинекей багы эле ушул болуш керек эле. Курап калды, карабайсыңарбы? Бул эмне дегенде түнчүндө моки жерди алган ээсинин атын толук билбейт экен. Ошолор келиптип могу жерге сауна салабыз деп туруп, мына фундамент турат, фундамент куруп туруп бир түн ичинде эмне куюп кеткенин эч ким билбейт муну. Анан эле курай баштады бактар. Анан эле бир түнмү күндүзбү келишип эле акырынан келип эле кыйып кыйып туруп бактардын баары жоголуп кетти. Могу жер жиш бак болчу бүт баарысын. Анын үстүнө Айтматов көчөсүн бойлой жайгашкан. Азыр кирилтиле турчу төрт үйдүн бирөөсүнүн гана тиешелүү документтери бар экенин мэриянын Свердлов райондук бөлүмү бышыктады. Маалыматка караганда калгандары өзүнүн чегинен чыгышып, тамдарын муниципалдык жерге салып алышкан. Бул себептүү документти бар үйгө гана компенсация төлөнүп, же жеринин бир бөлүгүн сатып алуу сунушу киргизилет. Калгандарынын территориясы суроо сопкуту жок эле кесилет дешет мэриядагылар. Айтматовадан 1-2 3 4 үйдөн кичине жолго тоскоолдук жаратылып атат. Ошонун бирөөсү 107-чи даректеги үйү кызыл китепке түшүп атат. Ошо кызыл китеп менен эми азыр бүгүнкү күндө архитектурадан анан администрация тарабынан сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп атат. ВКУП тарабынан компенсация берүү боюнча. Адатта жер талашка түшкөндө жарытаарлык деле компенсация берилбейт дешет иштин көзүн билгендер. Ошол эле маалда эки жолдун кесилишинде жайгашып, жарым сантиметр дагы чектен ашпаган жер үйдүн кожо экеси өз укугун канчалык деңгээлде коргой алат деген суроо жаралат. Наргиз Асекова, Урмат Үсенов, Апрель телеканалы. Сиздер Апрель телеканалындагы жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Эсиңиздерге сала кетсек, YouTube, Facebook, Instagram тармактарындагы биздин баракчаларга катталып, кесиптештердин эмгектерине күбө болуңуздар. Мен сиздер менен коштошом. Саламатта туруңуздар.